Салам алейкум, биздин урматтуу YouTube көрүүчүлөр. Мынакей бүгүнкү чыгарылышта бизде эки объем Kia K5 үлгүсүндөгү машина 2020 жылкы акула морда, LED фар, ошо бир детали замена алдыда көрсөтүп өтөбүз. Бир детали краска. Ошо заменили болгон детали. Мынакей мындай келгенде бесключевой доступ жок. Такси болгон карпет. А бул жактары таза, ушундайлар чаптап коюптур. Өзүнүн стикери 2020. Электросидения бар. Антизанус бар. Бул жагында мультируль. Өзүнүн пробеги 218 000. Бул жакта навигатору бар. Ошо бул жерлери бир аз клей болуп калыптыр. Жакшылап сүрсө кетет. Бул жактарды эле клей. Бул жагын каразак абдуф подогрев бар. Подогрев иштеп коюп азыр. Мынакей бул жагына ошо эмезин салып койдук. Кармашкасын. USB зарядник. Камерасы бар. Бул жактары полностью таза. Видео регистратору жок. Эске алабыз. Кийин алгандан кийин доламай жок. Мынакей бул жагында стеклоподъемник. Мындай сиденьясы чехол экен. Чехолун чечсе артындагы амай алды жапжаңы мойчон 3D полик. Ушу арт жактарындагы полный мондай фараондун бирдекелери кылып жасап койгон экен. Машинанын изи өзүн калоосу, машина өзүнкү болгондон кийин биз ошого макул болуп сатып алдык. Мен айтканым себеби кээ бирлер айтат эмне минтти дегенти депчи. Эми изи алган киши өзү билет да. Бул жагында сиденьясы жакшы абал да. Ошо бул жактары да 3D полик. Жакшы эметилиптир. Бул жактары эметилген. Мынакей машина таза боюнчан. Бул жагын көрсөк заводской наклейка, заводской заводской герметик, заводской заклепкасы бар. Бул жагы да ошондой эле урулган эмес. Бул жакта запасной поликтери бар, жана резиновый запаскасы бар, дамкраты бар, полностью заводской герметикте. Бул жакта газ. Мындай LED стоп чекчеге. Коробка мотор текшербей эле коеюн деген, эми текшерип коеюн. Коробка мотор идеал, вообще булукпайт, силпейт. Азыр эмесин ачабыз. Алдыңкы крылосун. Мынакей крылосун ачканда мотору жылтыраган бойчан. 1999. Бул жактагы кемелери, крылалары, болттору өзүн родной бойчан. Учактары родной, заводской мойчон турат. Герметиктер полностью ордунда. Ичин тазалатып койгонбуз. Ошо бул жактар. Бул жактар да заводской мойчон экен. Бул жактар ошо чотто, ушул жагы скручный да, бирок корейс саткан адам замен болгон эмес деди. Бул жакта лансерондору полностью заводской заклепка менен турат. Иштери таза, машинанын үнүн чыгыштары өтө жакшы. Мынакей Kia K5 чыкчейген абалда. Алыптыр эле айдаш керек.